Ассалому алейкум, Машина Кеш каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! 26 январь 2025 жыл, апта күнгө жекшемби, Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. Бул видеодо ушул мына байкап турганыңыздардай, Daewoo Nexia 1.2, Ланос 1.2, анан Аванта 1.2лер чыгып калса, аларды да тартканга аракет жасайбыз. Азыр күндүзгү саат 3:30 болуп калды. Так, бул жерде могу баасы жазылып турат экен. Nexia 2, Россия темир номеринде, 2008, 1.6, 135 000 сом ушул. Дагы бир Nexia 2, чакан туманниктерде, дөңгөлөктөрү ушундай кышкы, 2012, 1.6, баасы 300 000 сом. Комплектациясын көрүп коелучу: электропакет, кондиционер, максималдуу комплектация экен. Көрүнүшү жакшы, 1.6. Бул жерде Аванта 1. 1995, коробка механика, 1.5, гидравлика, электропакет, кондиционер бар, 100 000 сом. Бул Nexia 2, 2008, 1.5, 220 000 сом. Машина Кейджи. Дагы бир Nexia 2. Так, бул 1.5, гидравлика жок, кондиционери жок. Алдыңкы айнектери самодельный электро көтөргүчтө экен. 2010, 260 000 сом ушул. Кайсы канал, ака? Машина Кейджи. Болду, көрүп туруңуздар. Тартың, мына Ланос, мына. Ушулбу? Болду. Ланос, так, 2, Украина, 2007. Канча болуп атат баасы? 250 000 сом. Так, жөнөкөй комплектацияда экен, э, жөнөкөй. Чыгабы? Бөлүп бөлүп чыгарабыз. Бул жакта Nexia 1, 2005, 1.5, 180 000 сом. Дөңгөлөктөрү все сезонка окшойт. Так, комплектация жөнөкөй экен, жөнөкөй. Так, бул Nexia 2, 2010, 230 000 сом, 509 08 14 20 номеринде ээси. Кайсы канал? Машина Кейджи. Nexia 2, Россия темир номеринде, 2011, 1.5, 230 000 сом. Так, электропакет бар, кондиционер бар да, комплектация жакшы. Так, бул жерде дагы бир Аванты 1, 1996. Так, баасы жазылбапты. Электричествосын бир көрүп койду. Так, Ланос. 1999, 1,5, 180 000 сом экен. Böyle. Эки Нексиянын баасы жазып турат. Нексия 1, 2003, 1,6, 150 000 сом. Nexia 2, кышкы дөңгөлөктөрдө, 2011, 1,5, 250 000 сом. Белоруссиядан келди. Электропакет, кондиционер бар, гидравлика бар, э? Мынанда монитору да бар экен. Жакшы. 250 000, Белоруссиядан дейт. Парктрониктери дагы коюлуптур мына. Ушундай Nexia. Дагы бир Nexia 2, 2010, 1,5, 180 000 сом. Ошол. Жерде акцент окшойт. Акцент, Hyundai акцент, 2007, 1,5, 220 000 сом. Бул жакта мындай жабыркаган жери бар экен да. Так, комплектациясын көрүп коелу. Айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар. Электрокүзгүлөр, кондиционер бар. Мындай акцент. Мындай көлчүк да болуп баштап атат. Кар эрип, күн ысык. Ысык салыштырмалуу. Даже +10 градуска чейин эле сезилип атабы. Nexia 1, 2005, гидравлика, электропакет, кондиционер да барбы? Жок, кондиционери жок. Кондиционер жок экен. Ошо кондиционер ордуна максималдык комплектация болот. 170 000 сом. Ээсинин байланыш номери 557 19 91 02 экен. Заказ жүрө берели. Бул жерде Nexia 1, Россия темир номеринде. Баасы бирок кызыктуу. Арзан. 2004, 1,6, 75 000 сом. Так, комплектацияда жөнөкөй экен. Жөнөкөй комплектацияда. Nexia 2, 2012, 1,6, 240 000 сом. Так, дөңгөлөк, электропакет бар. Кондиционер жок. Гидравлика бар болуш керек. Май токочтор менен ысык куруп ичиңиздер. Так, Ланос 1. Корея, 1998, 1,5, 140 000 сом. 140 000 сом. Бул Nexia 2, 2013, 1,5, 200 000 сом. Дөңгөлөктөрү төртөө тең кышкы. Комплектация жөнөкөй окшойт. Жөнөкөй эле экен. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен бул видеобузду жыйынтыктай беребиз. Башка унаалар жөнүндө маалымат алам десеңиздер, Биздин YouTube баракчабызга кирип, биз кеңири көп көп кылып туруп тартып атабыз, бөлөк бөлөк видео кылыпчы. Ошол жактан өзүңүзгө жаккан керектүү, пайдалуу маалыматтардан кабардар болуңуздар биздин видеолорубуз аркылуу.